Дүйнө жүзүндөгү көптөгөн элдердин эл аралык майрамы. Жергебизде бул майрам ак тилек, бата жана бар өнөрдүн шаңы менен белгиленет. Норузду жыл сайын Супара ушундай тосот. Жер аны көрсүз, эл аралык көрсүз. Норуз майрамдар менен. Ушул күндү биз абдан күтөбүз. Мына бүгүн элдердин маанайын ачыш үчүн, көңүлүн көтөрүш үчүн бир жыл бою эмге ойлонуп, дагы эмки жылы эмне кылсак, кандай унтулуп бараткан кандай баалуулуктарды дагы көргөзүп, дагы кандай нерселерди улуу мындай келечектеги муунга таштасак деп биз абдан ойлонуп, анан ушул иш-чараларды өткөзөбүз. Улуттук дөөлөттөрүбүздүн эң баалуу мурастары ар бир колдонгон буюмунда, кийген кийиминде, жасаган иштеринде уланып келет. Бир эле боз үйдүн ичи айтып бүткүс кереметтерге жыктолгон. Киргенден чыкканга чейин таңдана турган кыргыз чеберчилиги ар бир боз үйдүн, ар жактагы таш үйлөрдүн ичинде да, тышында да турат. Негизи деп атканда эле өзүңүздөр билесиздер, Табылдыгембердиев биз ушундай идеология менен курган бул жерди. Бул бизнес болсун, бир бизнестин жери болсун, акча таба турган жер болсун дебей, бул биздин куруп аткан жерибиздин идеологиясы чоң болгон да. Мына азыр ошол эмне идеологиябыз деген эмне? Бул азыркы, мына азыр биз жасап аткан иш адамдардын аң сезимин ойготуу. Илгерки баалуулуктарды көтөрүп чыгып, азыркы муунга көргөзүү. Эң башкысы табигый азыктардын курамы менен өтө кылдат даярдалган тамак аш. Кыргыз даамы, айрыкча балалыгы, айыл турмушу менен өскөн эл үчүн мунун баары өз үйүндөгү атмосфераны эске салат. Торт жасадык, талкандан жасадык. Ал торттун формасын жаргылчак түрүндө кылдык да. Мен кумдан, топурактан, таштан жана жыгачтан роман жаздым.